Уже бүгүн подтверждение кылабыз, э. Бул кычкылтек кислород берүү иш чаралары уюштуруп жүргүзүлүп, жаңы гана өткөрүлдү. Мына азыр көрүп турган өзүңүздөр, емкость тун объему бул 840 кычкылтек баклар. Бүгүнкү күндө эки корпуста 56 бөлмөгө, палатага кычкылтек берилди. Бул деген 112 койка место, 112 палатага кычкылтек берүү менен шарты жарат түзүлдү. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан жандандыруу бөлүмү дейбиз, реанимациялык пункттагы бүгүнкү күндө баардык тиешелүү керектүү коммуникациялардын баары тартылды. Суу, свет, ошол эле убакта канализациялардын баары орнотулуп, тиешелүү шарттар, койка место лор баары коюлуп, даярдалып, Саламаттык сактоо министрлигине өткөрүлүп берилди.